мурадил данабеков жыл сайын улуу жеңиш майрамына карата бир туугандарын чакырып согушта курман болгон чоң агаларын эскерип турат ал үйдүн кичүүсү болгондуктан бир тууган агаларынан калган үй буюмдарын колдонуп алар жашаган үйдө жашоо башкача сезим жаратканын айтат мындан улам мурадил мырза ата жолун улай балдарын мекенчил болууга үндөп аскердик милдеттерин аткаруу үчүн армияга жөнөткөн балдарым баардык армияга барып келди бири ошо баткен чегиде эме самаркандеин Главный э баяджол ошэрде поста болды. Кингисе баткенде өзде баягы эмеде болды бу жумда. Аларны пограничекке кингис эмеде ба МЧС эмеге төрт Бековтардың қарындашының айтымында бир туған аға инилер соғышта апасына қат жазып турчу Соғышталасында аласында ата энесин кабатыр кылбоо үчүн тойго кирип баратабыз деп тамаша сөздерін жазышчу дейт қарындашы. улу апа ушинтип үш күннен кейін тойғы кереткен біз деп жазып тұр чоң атам анан эле и уруш башталып калыптыр айтып атат тойго деп н энем берген да анан ушинтип ыйлап кагаз ушинтип алып отурганда кагазды мен колдон алып алыпмын баягына ушундай парак экен ошонун ичиге жазып анан жүктөп эле тышыга адресин жазып коюптур анан ошону бала экен кичинекеймин алып эшикте кыздар досторум бар экен ошолорго алып барып чыгып көрсөтөм деп алганмын ошолор алганбы каякта калган жоготуп койгонмун да эми ошол манага керек болуп таппай койдук Соғыш таласында құрман болған ага инелердин сөөгү кайсы жерге қойылғанын табу үшін көп жылдар бойы издеп келишкен тиешелүү қат жөн өтіп, жиынтығында Орысияның краснодар облысында 1942 жылы қаза болғаны маалым болот мындан 5-6 жыл мурда бир туған ага қолдонып колдонуп жүргөн буюмдары құралды куралдуу күчтөрүнүн борбордук музейине коюу үчүн жиберилет Дағы бірі қадамжай районундагы Абдықадыр орозбеков музейине қойылған. мен эми ушул екі чоң атамды Тапқаным себеби атам менен апамдын керезін атқардым. атам раматтылық ә, жалғыз қалдым, екі ағам соғысқа кеткен бойдон келген жоқ. эгер ә, сілер чоңойып ұшыларды тапсаңар жақшы болады еле деп айтқан эле ошондо мен экинчи класста окучумун чындыгында атам жалгыз қалған, жүгөрү укалаганда отурганда ар дайым баардыгыбызга айтчу ошентип эки чоң атамды таап алдым эч ким эч качан унутулбайт деген ураанасында жыл сайын улуу ата мекендик согушта курман болгондор эскерилет быйыл да жеңиштин жетимиш жети жылдыгы белгиленүү алдында турат баткен облусунда согуштун эки ардагери бар максатбек акылбеков бактыбек нышанбай уулу ала тоо жыйырма төрт баткен облусу